И базар сұрап атқанда отырғызу керек та. Тұрғындар ошоны түшініп отырсыңдар ба? Егер де ұшы шөлкемде бардығыңыздарда бірдей шапалы болса, бірдей компот болады ошол. Бірдей джем болады. Ошоны силер сорт тандоодо адашпасаңыздар, ошонун аркасынан жерге бир консервный завод түшөт. Ошонун аркасынан жерге бир сушильный завод түшөт. Ошонун аркасынан жерге бир ошол кафе завод түшөт, кошуп. Ошонун баардыгы именно ушул дыйканга, багбанга баалык. Буну эч ким мисалы үчүн ояктан завод курбайсың, завод курбайсың деп, заводду курсаң эмне таш кайнатабы? Туугандар бир жерде отуруп алды завод. Эч нерсе жок болсо. Туурабы? Эгер де силер тым бай ошого ар бир үйдөн 2 тоннадан өрүк чыгарып берип турсаңар, бир кожолук бир эле айында 400 кожолук болсо 800 тонна өрүк болот, туурабы? А мында айында качы товар, туурабы? 8 миллион тонна болуп кетпейби ошону? 10 та завод курса эм жетишпей калат иштеп. А сырьё жок болсо завод неге курулат? Мына сырьё бар экен, кой десең болбойт, мына семен заводдор ачылып кетип атат го, туурабы? Эч ким мешать эте албайт эле го, себеби дегенде сырьё бар. А бизде сырьё жок эле, бизде бир ушундай курал, курбаныбыз болсо сырьё бар. Бар бизде сырьё. Эмне тойго бара турган сырьё бизбиз, ошон үчүн тынбай ресторан салынып атат. Туурабы? Ресторанга барып атабыз, ресторан зор болду, давай ресторан. Эртеге биз ошол өлүктөрдү отургуза турган болсок, ошол ресторанчиктер бардыгы ресторанды жабаттагы завод салат. Эмне мындай пул таба турган жагы болсо, ошол жака байлар өзү эле ой, эл өзү эле ой. Ошон үчүн баягы оңдолуш өзөдөн эмес, оңдолуш эң пастан туугандар, эң ылдыйдан, эң төмөндөн, эң бизден оңдолуш. Качан биз туура багыт алып, жакшы мөмөлөрдү отургузуп, сырьёну беребиз, анан кийин бул жагы өнүгөт да. Ошол туугандар, эми суроолор болсо бергиле, эми суроо жооп көтөйлү. Мага личный суроолор болсо. Башка эчке суроолор барбы? Бериңиздер. Бергиле дагы айтайын. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып калайык. Бер. Гүлдана эчке. Чыгым. Чыгым. Микрофон иштесе керек. Ассаламу алейкум, арманыңыздар, бүгүнкү сүйүү туугандар. Аял башы менен биринчи сахнага чыкты деп жаман күтөңүздөр, бирок бул жерде отургандар окуучулар эле болбосо чоңдордун баары мени таанып болуш керек. Сиздер деле билесиздер, мен айтылуу айыл кеңеш кызматында 2007 жылдан бери тренер болуп иштеп келатам. Азыр уже жабылып эскиси менен иштешип жатам. Ай дайын дегеним эсимде эле болсо керек, сарсаттар бүтүрүм акыры өтүп кетти. Жай жанат болсун, ошол киши менен биз 10 жылдай иштедик. Бабачылык менен. Районубузда айыл өкмөттөрдүн бардыгында болдук, шаар мэриясында да болдук. Бирок элибиз ушундай экен да, мен жамандайын деген жерим жок, бирок айтып чындык. Келгиле, мына бийге сабакка киргиле, анан мына абетке мына ашты жегиле, мына көрсөтмө куралдарды алгыла, мына видеодогу көрүп турган нерселерди көрүп үйрөнгүлө, анан акырында мына бекет көчөктү алгыла деген күндөрүбүз болгон, мен кошо иштеп жүргөм. Азыр дагы эле эскисе мыйнагым келет да. Айтурган мына колбо менен Карабалатын өлкөсүндө бир жигит бар жерге именно карликовый көчөктөрдү эгип, аны бутап көтөрүп, жетелеп барып мынаны көргүлө, мына быйыл күндөдү кийинки жылы мына салды дегенде биз 100 адамды күтсөк 30 адамды араан алып барганбыз. 30 адамдын 15 акимият менен медиадан болгон дыйкандардан 15 эле адам барганда. Бике келген нерсени убагында алган. Аны саз келгенсип китеп чыгардык. Багбанчылык келечектүү кесип деп турган. Антакатынды бекер. Колуңуздарда бекерүүнү жатат. Эгер бар болсо, тукуруч болуп же тукуруч болуп кеткен болсо Кудай сактасын. Андан кийин ошол эле эскесин аркагында Ак Субай өкмөтүнө курма көчөтүн алып келдик. Эмне үчүн биз аны да курма арзан? Ак Субай өкмөтү курманы базарга алып келе баштады. Туурабы? Эң кымбат нерсе курма болчу мурда. Азыр эң арзан ушул. Бир эле мисалга болуп турбайбы?
Это жақсы направление бердіңіз, мен сөздеріме рахмат айт. Еме туғанда азыр ақ шығылы айтып қойды, шу малға келіп бардыңыз, 28 жылдан бері ұжын өз-өздің жана қошқы мамлекеттердің көчетін отырғыз келіп тұрау. Еме туғанда бұл көчеттерді отырғыз байсыздар. Бүгінден бастап біз бардыңыз туғанда. Жыл Европадан келген, жыбылысын Турциядан келген инвинтро жолу менен без вирусның таза көчеттерді отырғызайды. Көп болса пұлы, ол берке 60 сом, 70 сом болса, бұл 150 сом, 200 сомда. Беркіне Өзбекстаннан келген, Тазистаннан келген, Қазақстаннан, Қытайдан келген көчетті отырғызатырған болсаңыздар туғанда. Ең аз дегенде 5 жыл күтесіздер, түнші мүні. Анан кейін ол туғандар аяуай бейі көзі, 10 жылда түшімді кірет, оны 200 кіле алма бәйлесе, 100 кілесі жерге түшіп, анан 100 кілесінің яшке саласында, тері атқанда травма болаттағы дағы 30-40% кететтағы бір түп алмадан 60 кіле алма. Ошында 250 көчет болса, өзіңе рецептеп көрілі. Қанча алма болады. А біз айтылған көчеттерде 1700 болады. Ең аз алғанда 30 килодан бері, 30 килограммдан. Бұл жерде 30 тонна алма жинап аласыздар. 30 тонна алма жинап, бол болды дегенде. Жарай тұрған, сатыла тұрған. Ең ошаны сіздер, жоғына дегенде 50 центтен 35 сомнан сата тұрған болсаңыздар тұрғанда. Сіздер ошадан, ошады, 15 мін доллар кереше табасыздар. Бұл есептеліп шыққан. Мен сіздерден сұранам. Көчер таңдап жатқанда бұл аял алып отқандай, же болмасам күйеуге киіп отқандай таңдаңыздар. Сіздер дегенде бұл көчер сіздерменен 30 жыл, 25 жыл бірге жашайды туғанда.
Сен ошого көңүл бөлүңүздөр. Мына жаңгактын көчөтүн ала турган муну 70 жыл жашайт. Сен уже 70 жыл жашайсың, чечемесин Кудай билет. Сенен дагы көп жашайт бол. Оону мисалы үчүн болду Асандыкын, Үсөндүкүн уулап алып келип отургуз болбойт ал туугандар. Бул лабораторияда ошол жерде чоң институт иштеп, ушуну испытание кыла берип, миң мартаб испытание кылып, бир сорт чыгарат туугандар. Ошол сорт эң аз дегенде 20 жылда чыгат. Ошолну отургуз керек. Бул эки адам отуруп эле чай ичип отуруп эле алып келсе, шаптолун менен шаптолуна улап коюп болуп келип аткан көчөттөрдү албаңыздар туугандар. Ал силерди банкрот кылат. Ал силердин үмүтүңөрдү азыр мына жерде бак отургузам, бак отургуз, бак отургуз деп атканыңызда адамдар баардыгы сүйлөйт. Себеби дегенде булар Өзбекстандын же Тажикстандын көчөтүн отургузап банкрот болгон адамдар айтып атат да. Кардиктен диле интерес өзүңөр үчүн быйыл кардиктен да өзүңөрдүн агротоварга өрүгүнөн, шафталысынан, алмасынан, сливасынан, айбасынан алып туруп бир 20 көчөт отургузуп көргүлө. 2 жылдан кийин силерди эч ким токтото албай калат. Апке мен бияка отургузам, куттум ушудан отургузам дейсиздер туугандар. Мына эми дагы суроо бар. Салам алейкум. Валейкум ассалам. Мен Азимов Абдыжалил Аплак айылынан. Мына карлик болуп карлик 3-4 жылдан бери кызып жүрөм. Эми эң бир көйгөйү суу да, мына жогорудагы. Суубуз мына акимибиз айтты, Саркент суу чыгарабыз деген бир проекттер бар, үйлөр бар, болот бар. Анан бир гана жолу чукулап скважина кылып чыгарыш. Булар кымбат. Элди карап отурган шоу да. Эми булар чыгарат. Кылып эми мындай да. Буга мен мындай деп жооп бере турам да. Биз азыр коммунизмде же социализмде жашап жаткан жерибиз жок. Биз азыр капитализмде жашап атабыз. Капитализмде бул эң жакшы чечим бул кооператив да. Кооператив түзгүлө. Түзгүлө дагы өзүңөрдүн каражатыңардан алып келип туруп, мисалы үчүн 30 адам бириктирип 3 миллион рубльге акеле турган болсо, силер бир гана өзүңөрдү суу менен камсыз кылбай коңшу айылдардагылар кызмат көрсөтөсүздөр. Ол өзүн актайт. Азыр эгерде биз Бишкектен чакырып казыра турган болсок 1 метр 15 миң сом болот. Бизкинде груптарды казыш үчүн элестетип көрөлү 100 метр калса 1,5 миллион болот. А ондой скважинадан 4 каза турган болсо 6 миллион сом кетип калып атпайбы? Ошол өзүнүн машинеси жаңысы КАМАЗдын базасында бар жак жаңысы. Ошонсо 3 миллион турат. Бугуларын тапсак болот 1 миллиондон кичине иштетип ташап койгон. Ошондой установкалар бар. Жөн эле мындай портерге жүктөп барып жерге түшүрүп ошентип иштете тургандар бар. 150 миң сом, 200 миң сом, 300 миң сом деп. Бул азыр маалыматтын жоктугунан болуп атат да. Бул деген жөн эле баягы кандай десем пилорамалар барго мындай портерге жүктөп барып немеңди кесип берип аткан пилорама. Ошого окшогондору дагы бар да, арзандары. Мен аны изилдедим Али Бабадан. Алар көбүн көрдүм. Аллайып. Абитону караңыз. Абито бар го, ошол жерде буулары бар. Даже 100 миң сомдуктары бар экен. Российский булар, бар да. Ошондон издедим көп экен. Нашо 10-15 да жыйыл портада алабыз деп сүйлөшүп. Ошол туура айтасыз. Сиз көчөттү айтып атасыз. Мына жазда базар ноозуга бүтүн көчөттөр чыгат. Каяктыкын кеп билбей, ичим билбей. Эми буну акимден суранабыз. Башка жерден алабыз. Акимден суранабыз дагы, аким менен биз тыгыз байланышта болобуз дагы. Аким акабыз азыр жазып алат өзүбө. Бир көчөт саптырбай. Акимияттан печат болмоюн, буга руксат анализдери болмоюн, бирдиктүү реестрге кирбеген көчөт бир даже помидор көчөт саптырбай. Куда каласа. Атыш керек да бай, ошо жазып турбайбы? Турсиядан Европадан келген көчөттөр. Ооба. Карлик болуп жаткан. Лейлек жеринде ошону ашыш керек санан бир жерге. Лейлек жеринде шунчалык бай адамдар бар. Кыргызстандын байлыгын кармап алып, эки жигит бар. Бирөөсү айтылыр шопур, экинчиси баягы Америкада жүргөн Аскар. Ошолорго байланышка чыккыла. Улуу ушул жердин кулундары. Абжалил. Апкесин сатсын ушулар. Арзан элге кызмат кылсын. Байлар көп лейлекте. Мен бир байды билемин,
Gece yakında 350 bin dolarla bir at aldı. Leylek'in kulunu. Baylar köp leylekte o atlasının altını basıp yatkanlar. O şunları burası da kızıktırır gerek de, kızıktırır gerek. Buna ecelemen size grupa bolunuzlar. Grupa bolup, yemek kılıp, zaten o kadar ettiler. Ey, 50 gektirdi seni, 50 gektirdi biz çokulu vergeyli kapıratı. Sen manda kıl. Hazır, çının aykanda biz içki investisyalarını işletmeye çalışız da, içimizde göz baylar. Ay sayın umrağa barganlar var ya, bir şey kadar şey. Ay sayın, 100 bin sonunda umrağa barganlar. Bir de son barmak olsa bir usta nokta gelir. O zaman için alarga abraşen yapılış gerek de, sülöş gerek alarga öyle, diyalog oluş gerek. Lan sen baysın da caman görür beniz de. Bayradağı Allah'a subhanahu atala, onu da cahsızlıklarını cahsasın de, o zaman baylıkta beri var da. O kadar düşündürüş gerek burası da. Barın, sen bu baylık seni kim ediniz, hak etmezsin. Yerine, yerine bunda kıldın hep, o zaman da bağırdığında bir zalga aktarip de işte o aksakallar bunu toptarıp şunda öyle. Kuttum şunda daha bir cihin buluş gerek de, o zaman baylarda çakırıp, kızıktırıp, çakırıp, şu yerde sülöşüp, o zaman orada özümüzün yerine ulaşayın yakınlığa, o zaman tırtışıyoruz gerek. Bizde köp bu, aksa köp, matrasının altında çatkan aksa öde köp bizde. O zaman çıkarız gerek. Daha sonra da var mı? Verginize tatlıma vergiler. Değil mi? Mikrofon gel. Mikrofon gel. Gel. Var mı? Değil mi? Değil mi? Daha tayyemden gel. Kimin slogan'ın gel orada? Değil mi? Ulan kızı bu var. Bu da var şimdi. Var mı? Gözleri canı kaldı. Kıskan mı dediler? Kıskan abla taşı hiç. Ben sizi YouTube'dan böyle gördüm. Hazır telefon numaranızı ekranda yazalım. Bana yaz. Ama çok yakınız yanında malumat verseniz olsun. Yakınız yanında. Onu Tursun abi versin, yakınız boyunca. Bıçakla belirli he? Mahkumda, bu da öyle. Tursun abi yakınızı siz öldürün koyun. Bu muslu beni öldürü otam, ben Tursun abi gel bağlı, ilimi, neme de ait verir dedim. Özüm etleri. Ama bu kadar, bu praktiski özüm etmezdim de. Bana biri çarptım kendi, şu Kazakistan'da bir firma var eken, biz Cigirmata sarayla, Mınanlayla, Katar'dan salınan Nurdağ'a bir yeme bakçıken, boka bakıp, mal bakıp, o şu semirtleri satçıken, onlar dağda işlere kalıp, o şu sarayda anaki bunlar arayında kalıp, o şeyde Sörcan bak batıştır da. O cerdeki Sörcan'da ise öte köp de, öte köp. Anan, öte o şu cerden bir tondan Sörcan aldırdım. Bir tondan Sörcan'da aldırkanda kanday Sörcan geldi bana. Bana dönüne gön geldi. Gönül değil mi? Karakoluk'a bir tonla gönlü salıyordu. Aha bayağı da rızık kıcalat oldu. Ne? Şunun çarpışa getirip. Kanca kaldınız mı? 1 milyon sop getirip. Malen giyin bayağı bir tonla gönlü. Oğlum bayağı çaldım. Bu bayağım ne oldu? Sözden çok koy desem. 15 gün bakarla sürüşürüz dedi. Telefonu ölçüp de istedi. Bloka koyup istedim. Aha bayağı kıcalat oldu. Isık, çirke akbiri oldu. Böpeste bayağı karakoluk'a ne yapalım. Çimur çalıvan bir şeyinde ona bir komando rapka çıkıp alıp, bir şeye ketip alıp Rokla cigirmek bu balkonda ondan gelip bayağını rızak açtım değil mi? Klorkanı açsam 40 kızıl oldu, bacarak getirdi. Bayağı. Sölcanlı. Ama bu cilde bayağı bunlar bunda satkanda sölcanlanmış bunlar elinde kokunmenin yübilini satatken de o köşkü körüm belki. Yani şu anda yakılıp kısası hap gelip bağlı başladım. Ve kudaka şükür, şunçalık köve ödeken 100 sörcülan bir yılın içinde 8400 sörcülan bulur ki. 100 sörcülan. 1 kilo sörcülan 84.000 sörcülan bulur ki. 1000 sörcülan. 84.000 köve ödeken. Zaten bir sörcülanda bir karakola salıp baksanız o çok 84 sörcülan bulur ki. O zaman da kılıp, bağıp, yerge yemek. Buna bir yılın içinde şu bir minde adamla yürüttüm de. Yani sizlerge de ama yürüttükten dayarımın Sörcan bu bürüğünün agrotuna kirk etmediyken, bürüğünün emesini cep boyu koyduyken tüm nesekende anlarken şu meryanı daha sonra aldım. Şu şağır meryasını, o şunlar baksın. Buna o şu emeden çıkan bayağı adamlardan çıkan zeloni vedro tarka çıkereydi. Zeleni vedro. Valla Almanca'da o şaka salat. Cüzdüm dün demesin o şaka salat.
бардык органиканы ошого салаттарды ошодо күнүгө кыдырып туруп баягы бир портерге бочка кылып коюп ошого салып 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 алып келип туруп ошону ямага төгөбөз керек да. Бояка мусорга эмне барат? Мусорга ошо жыгач барат. Жыгачы чыгачан мусор болбойт, ону иштетет. Пластмасса барат, ону тапшырып берет. Таш баштар барат, ону бир мисалы үчүн немеге жерге эме. А органика эң сасытып бар жокту неме кылып аткан, мусорду көбөйтүп аткан бул органический отходтор да булар. Ол даже мисалы үчүн туалеттин бумагасын да жеп коет экен. Туалеттин бумагасы. Ошону да жеп иштейт экен, жеп. Ошол жаман нерселерди өзүнөн өткөрүштүрүп бизге айдай биогумус жасап берет экен. Ол биогумустун фазилетин айта турган болсок, күнү түнү сүйлөсөк болот да. Ошого бардыгыңыздарды Сөлжан бакканы чакырамын. Менин номериме чалсаңыздар жанагы 0550 200007. Ошол жерде мен консультация дагы беремин, үйрөтөмүн дагы. Эми бир 50 күн чалбай турасыңар, 50 күн эми биз кызматтабыз. Биз Кыргызстанга айланып шундай кылып адамдар менен жолугушуу жасайбыз. Биринчи бизден баштадыңыз. Биринчи силерден баштадык. Мен лейлекти жакшы көрөмүн. Лейлек менин кандай десем, бул жерде эң баягындай курч мезгилим өткөн жер, ушул лейлек жери. Мен Актатырда ушундай бир эки айлап жаткан күндөрүм болгон. Лейлектей жерим болсо, ошо өзгөндөй элим неме жерим болсо, элим болсо лейлекте. Өзгөндөгүндөй жерим болсо дегендей, мен карап көрдүм, жериңер биздикине калышпайт экен. Зор жериңер бар экен. Келгиле аракет кылгылап, биогумусту өзүм лично үйрөтөм. Ким кызыкса, малы бар адам кыла турган нерсе да бул. Двойной, тройной. Алдыга төөр ал, алдыга, алдыга кетет. Мына эми азыр акем силерге ошол басын айтып койсом, басын. Басын айтып койбадыңыз да. Басы 1000 сом, бир киласы 1000 сом. Бир киласы 1000 сом. Бир киласы 1 тоннасы 1 000 000 сом болду да, ошондон чыкты. Жок, бизде сөл жыландар бар. Өзү эле. Сөл жылан өзү эле болбойт, аралаш болот да. Кокон, ювелир неме болду? Жакшы. Эми акам сүйлөп берет. Турсуналиге сөз берейлеби? Турсунали бир органикалык айыл чарба боюнча кичине маалымат берсин. Дагы сурооңуздар болсо, Абдулаташы ичке даярдана бериңиз. Ошондо. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар. Биринчиден кечирим сурайбыз, ушул суукта келип сиздерди кыйнап койду деп ойлойм. Бирок баардык тынчылыктын артында жакшылык болот дейт. Фермерлер, дыйкандарды биз кумсукта дагы, суукта дагы баарыбыз аракет кылабыз, кудай буйурса жыйынтыгын жараткан өзү берген болсун. Эми биринчиден ушул бүгүнкү семинар күн болуп жаткандын күнөөкөрлөр ушул Абдулаташевичке чоң ыраазычылык билдирип келет. Анткени дыйкандар иш мезгилинде бош болот. Ошондуктан бул киши ушул инициативаны көтөрүп айыл чарбачылык министрлиги менен макулдашып, министрдин өзүнүн уруксаты менен жол жобосу менен ушул бүт Кыргызстанды